Академик Муса Мырзапаязов Жадышев атындагы Ош технологиялык университетинде жүз берген бир жумалык жаңылыктар түрмөгү менен эфирде Ош технологиялык университетинин жаштык телестудиясы. Студияда мен Кылмбек Салбай уулу жана кесиптешим. Мен Асылзат Эргешова. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача маалымат. Ош технологиялык университетинде кыргыз тилинин мамлекеттик тил статусунун кабыл алынгандыгынын 30 жылдыгы белгиленди. Экономикалык багытта билим алып жатышкан студенттерге интернет технологиялары боюнча атайын семинар курс өткөрүлдү. Кыргызстандагы Түштүк кыргыз цемент заводу менен биздин окуу жайдын ортосунда бир нече келишимдерге кол коюлду. Технологиялык колледждин кийимдердин технологиясы жана дизайны кафедрасынын жалпы жамааты тарабынан ата-энелер менен жолугушуу иш-чарасы өткөрүлдү. Өзбекстан мамлекетинин Ташкент текстиль жана жеңил өнөр жай институту менен биздин университеттин ортосунда ар тараптуу келишимдер түзүлдү. Өз өмүрүн университеттин өнүгүшүнө ардаган ардагерлерибизди университеттин жетекчилиги 1-октябрь Карылар күнү менен куттуктады. Биздин окуу жайга Түштүк Корея мамлекетинин Кыргызстандагы элчилигинин өкүлдөрү атайын иш сапар менен келишти. Ушул жана башка жаңылыктар бүгүнкү күндүн өзөгүн түзмөкчү. Биз менен бирге болуңуздар. Мамлекеттик тил мамлекеттин иш кагаздарын жана сот иштерин алып барууда, жалпы билим берүүчү орто мектептерде, атайын орто жана жогорку окуу жайларында окутууну жүргүзүүдө бир өлкөдө милдеттүү колдонулуучу тил. Кыргыз СССРнин Жогорку Совети тарабынан 1989 жылы 23 сентябрда Кыргыз СССР мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам кабыл алынып, андан соң кыргыз тилине мамлекеттик тил макамы берилген. Кыргыз тилине мамлекеттик тил статусунун берилиши адилеттүүлүктү калыбына келтирүүгө болгон зор кадам. Ошону менен бирге коомдун руханий жаңыланууга, жаңыча ой жүгүртүүгө багыт алуусу. Тил улуттун баа жеткис зор байлыгы, тил улуттук руханий курал, ал улуттун мүнөзүн өз алдынчалыгын айкындайт. Кыргыз Республикасы мамлекеттик тил, кыргыз тили бардык мекеме ишканаларда, уюмдарда, билим берүүдө, маданият массалык маалымат каражаттарында, байланыш тармактарында, илимде, мамлекетте, өкмөттүк башкаруу органдарында, коомдук уюмдар жана жекече менчик тармактарында колдонулат. Мамлекеттик тил бул мамлекеттеги улуттардын ортосундагы байланыштын, пикир алышуунун куралы. Ош технологиялык университетинде да бул күндүн урматына арналган майрамдык салтанат өткөрүлүп, бул иш-чарага окуу жайдын бардык факультеттеринин жамааты жана студенттери катышты. 2019 жыл Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгына ылайык аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыяланган. Бул жарлыктын алкагында өлкөбүздүн бардык аймактарында, бардык мекеме ишканаларында ар кайсы багыттагы иш-чаралар жүргүзүлүүдө. Ош технологиялык университетинин бухгалтердик жана аудит кафедрасы Небис фирмасы менен биргеликте студенттерге жана окутуучуларга интернет технологияларынын учурдагы өнүгүү тенденциялары аттуу семинар курсуну өткөрдү. Кененирээк кийинки материалда. Интернет бүткүл дүйнөлүк телекоммуникация тармагы. Анын жардамы менен ар кандай форматтагы билдирүүлөрдү, маалыматты сактоону жана алмашууну ишке ашырса болот. Ошондой эле түрдүү кызыкчылыктары менен бириккен адамдардын виртуалдуу байланыш айдыңы. Бул максатты ишке ашыруу үчүн социалдык тармактар, тиркемелер, сайттар кызмат кылышат. Интернетти бүткүл дүйнөлүк желе деп атап коюшат. Интернеттен ар кандай маалыматтарды билип алса болот. Интернет биздин өлкөгө 90-жылдын орто ченинде келип, бүгүнкү күндө өндүрүштүк ишканалардын бардыгына өз кызматын кылып келет. Ал эми биздин окуу жай даярдап жаткан экономика багытындагы студенттер да өз адистигинде интернет технологиясы пайдалануу менен ар кандай экономикалык операцияларды жүргүзүү үчүн бул багытта да терең билим алып жатышат. Бул максатта университетте атайын студенттер үчүн семинар уюштурулду. Бүгүнкү күндө эмгек рыногунда ушул интернет технологияларды билген адистер аябай тартыш жана ошондуктан биздин ушул болочок бухгалтерлар, экономисттер, аудиторлар, барды ушул немеде тармакта окугандар специалисттерди ушул жөн замандан артта калбай, ушул интернет технологияларды дагы кошо иштетүү максатында атайын Бишкектен Необис фирмасы, булар ушул Орто Азиядагы белгилүү программисттер клубунун программисттерин чакырып, студенттер менен мастер-класстарды өткөрдүк. Бул жыйынтыгында балдар өздөрү ошол колдонуп, веб-программалоо, веб-сайттарды түзүү, ошол аналитика, дата аналитикаларды өздөрү иштеп колдоно башташты. 2008 жылы маалыматтарга караганда дүйнө жүзүндөгү интернет колдонгондордун саны 1,4 миллиард адамга жеткен. Жана бул көрсөткүч убакыт өткөн сайын жогорулоодо. Дүйнөнүн башка бурчтарындагыдай эле Кыргызстанда да интернет колдонуучулардын саны күндөн күнгө артууда.
Бул көрүнүш менен биздин өлкө дагы дүйнөлүк маалыматтардан артта калбастан туруктуу өнүгүүнүн жолуна түшкөндүгүн далилдейт. Биздин окуу жайдын экономикалык адистигин бүтүргөн бүтүрүүчүлөр учурда чоң ири компаниялардын жетекчилери. Кыргыз Республикасынын экономикалык багытын тейлеген мыкты кызматкерлер болуп өз эмгек жолдорун улантып жатышат. Бүгүнкү студенттерге маалымат катары эле өткөрүлүп жаткан бул семинар атайын интернет технологияны өндүрүшкө киргизүү боюнча иш алып барган уюмдардын жардамы менен ишке ашырылды. Чоң максатыбыз IT сфераны ушу Кыргызстанда өстүрүп, чоңойтуу. Азыр Бишкекте уже башчы офиси бар, аякта уже стабильно иштеп атабыз. Азыр башка региондорго ачылып, IT сфераны өстүргөнгө аракет кылып атабыз. Ооба, Ошто университети аябай жакты. Быйыл кышында бияка келгенбиз, ошондо ректорат менен сүйлөшүп, уже пландар болгон бияка ачылышы. Азыр бияка Ош шаарына уже ачылайын деп атабыз. Ош студенттер уже бизге келди. Аларды да тартып, өстүрүп кылганга аракет кылып атабыз. iOS программасы жөнүндө мобилдиктер кандай пайда болуштарын, драйвер жөнүндө маалыматтарды ала алдык. Жана осы практически жактан өтүлгөн өндөрдөн өзү обложка жасап көрдүк, сайттын кире бериштерине жана сайттардын түзүлүшүн көрдүк. Бул семинардын көбүнчөсүндө биринчисиндеги Neos компаниясы кантип ачылган жана кандай кыйынчылыктар менен жолуккан жана эмне экенин дагы маалымат алдык. Өзүбүзгө кийин дагы ошол опыттар менен бөлүштү. Учурда ар бир адам ар тараптуу маалыматка сөзсүз түрдө ээ болуусу зарыл. Аны менен катар компьютердик сабатсыздыгын дагы жоюу керек. Анткени коомдун өзү адам баласын тынымсыз аракеттенүү менен ар тараптуу билим алууну талап кылууда. Түштүк Кыргыз цемент жабык акционердик коому Кыргызстандагы цемент өндүрүүчү эң чоң ишканалардын бири. 2010-жылы дүйнө жүзүндөгү цемент өндүрүүчү заводдун 5-орунунда турган Итал цемент холдинги менен биргеликте заманбап технологияларды колдонуу менен дүйнөлүк стандартка жооп бере турган сапаттуу продукция өндүрүүнү колго ала баштаган. Учурда Түштүк Кыргыз цементи жабык акционердик коому жылына 1 миллион тоннадан ашык цемент чыгарган завод болуп эсептелет. Бул ишкана кургак ыкмасы менен цемент өндүрүү менен электр энергиясын жана күйүүчү майды сарамжалдуу пайдалануу жолуна түшкөн. Ошондой эле кургак ыкмасын пайдалануу менен 35-50% чейин жагылуучу газды үнөмдөй алат. Мындан сырткары экологиялык жактан дагы эң таза жана сапаттуу курулуш материалдарын өндүрүүчү бирден бир завод болуп эсептелет. Ош технологиялык университети менен Түштүк Кыргыз цемент заводунун ортосунда кызматташуу тууралуу эки тараптуу келишимдерге кол коюлду. Келишимге ылайык мындан ары окуу жайдын студенттеринин теориялык алган билимдерин практикада чыңдоо максатында иш-чараларда бүтүрүүчүлөрдү жумуш менен камсыздоо мүмкүнчүлүктөрү түзүлмөкчү. Ошондой эле завод кызматкерлеринин квалификациясын жогорулатууда окуу жайдын окутуучуларын семинар тренинг өтүп берүүсү тууралуу келишимге кол коюлду. Баланы жарык дүйнөгө алып келүү ата-эненин милдети болсо, аны коомго инсан катары калыптандыруу бардык чөйрөнүн адамдары милдеттүү. Билим берүү, окутуу, адис катары калыптандыруу билим берүү мекемелеринин милдети. Ошондуктан ата-энелер менен жаш мундарды тарбиялоо максатында Ош технологиялык университетинин технологиялык колледжинин кийимдердин технологиясы жана дизайны кафедрасынын окутуучулар жамааты тарабынан ушул адистикте окуган студенттердин ата-энелери менен жолугушуу болуп өттү. Ата-эне балдар үчүн эң зарыл болгон мээрим булагы жана жашоосунун башаты. Баланы жарык дүйнөгө алып келип, аны бап издеп чоңойтуу менен бирге эс тарткан сайын коомго ылайыктуу тарбиялуу, билимдүү адам болушуна шарт түзүп баштайт. Ош технологиялык университетинин технологиялык колледжинин кийимдердин технологиясы жана дизайнер кафедрасынын жалпы жамааты тарабынан бул адистикте билим алып жатышкан студенттердин ата-энелери менен жолугушуу өткөрүштү. Аталган иш-чарага баласынын жашоосунан, билим алуусуна өзгөчө көңүл буруп, кайдыгер карабаган бардык ата-энелер катышышты. Билимге шыктанган, билим берейин деген жөндөмдүү эжекелер бар экен. Анан окуткан кыздарыбызды дагы ушул өздөрүндөй кылып тарбиялап берсе, биз да кубанабыз. Мен ошо Сүйүнбек кызы айтылгандын чоң энеси болом. Келип атат, барып атат, келип атат дебестен, кандай окуду, кайсы жактарда жүрдү, кандай сабактарды өздөштүрдү билишибиз керек. Технологиялык колледж 2004-жылы Ош технологиялык университетинин окумуштуулар кеңешинин чечими менен ачылып, ошол күндөн тартып атайын орто билимдүү адистерди даярдап келет.
Өлкөбүздүн билим берүүнүн эл аралык стандартына жооп берүүдө адистикке ээ болуунун алгачкы баскычы дал ушул колледжден башталат. Биздин технологиялык колледждин бүтүрүүчүлөрү мамлекетибиздеги баардык ишмердүүлүк чөйрөлөрүндө өз эмгек жолдорун ийгиликтүү улантып жатышат. Өткөл курактагы жаш муундарды тарбиялоодо колледж ар дайым ата-энелер менен бул сыяктуу иш-чараларды тынымсыз өткөрүп келет. Конструктивдик диалог аркылуу ата-энелердин мүдөөсүн, бизге болгон сунуштарын, керек болсо талаптарын угуп, ошол нерселерди студенттерге билим берүүдө кошо колдонуп, булар бизге артып аткан ишеничин актоо максатында уюштурдук. Бүгүн келип берген ата-энелердин баардыгына ыраазычылык билдиребиз. Мындан кийин бир жылда 2 жолу жазда жана күздө пландаштырып атабыз. Бүгүнкү күндө Кыргыз жеңил өнөр жай КМШ мамлекетинин ичинен көрүнүктүү деңгээлде өнүгүп алды. Биздин мамлекеттеги өндүрүштөн чыккан кийимдер көп учурда суроо талапка ээ. Ал эми ошол өндүрүштүн өзөгүн атайын билимдүү адистерибиз түзөт. Келечекте өз кесибинин мыкты адиси болуп, өлкөбүздүн өнүгүшүнө өз салымын кошуучу кыздарыбыздын колунан жасалган кийимдер коллекциясы жолугушууга келген ата-энелерге жакшы маанай тартуулады. Ош технологиялык университетине Өзбекстан мамлекетинин жогорку окуу жайларынын өкүлдөрү атайын иш-сапар менен келишип, эки өлкөнүн ортосундагы билим берүү багытын өнүктүрүү максатында бир нече келишимдер түзүлдү. Ташкент текстил жана жеңил өнөр жай институтунун өндүрүштүү жана технологиялык процесстерди башкаруу жана автоматташтыруу кафедрасынын доценти Кадыров Аман Хамидович, Ислам Каримов атындагы Ташкент мамлекеттик техникалык университетинин маалыматты иштетүү жана башкаруу кафедрасынын профессору Шупулин Юрий Геннадьевич биздин окуу жайдагы кибернетика жана маалымат технологиялар жана табигый техникалык факультетинин материалдык техникалык базасы менен таанышып чыгышкан соң университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Омарович менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө эки өлкөнүн ортосундагы билим берүү багытын өнүктүрүү максатында бир нече келишимдер түзүлдү. Ошондой эле акыркы жылдардагы мобилдүүлүк боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу дагы сүйлөшүүлөр жүргүзүлдү. Келишимдерге ылайык дүйнөлүк билим берүү стандартына ылайык түзүлгөн окуу пландарынын негизинде эки тараптуу билим жана илим багытындагы көптөгөн долбоорлор ишке ашырылмакчы. 1 октябрь эл аралык карылар күнү. Бул күндү 1990 Бириккен Улуттар уюмунун баш катчылыгы расмий майрамдардын катарына киргизген. Карылар күнүн белгилөөнүн максаты дүйнө коомчулугунун улгайган адамдардын көйгөйлөрүнө жана алар муктаж болгон нерселерге көңүлүн бурдуруу, карыялардын коомчулукка керек экендигин түшүндүрүү аркылуу аларга колдоо көрсөтүү жана демографиялык өсүү тууралуу маалымат берүү. Бул күндүн урматына арналган майрамдык салтанат биздин окуу жайда өткөзүлүп, мында төрүбүздүн көркү болгон карыларыбызды университет жетекчилиги куттуктады. Ал мустактан бери ата-бабаларыбыз карыларды урматтап, карысы бардын ырысы бар деп, үйүндө карыяларды төргө отургузуп, кадырлап келишкен. Бүгүнкү күндө карыларыбыздын атайын майрамы белгиленип, 1 октябрь эл аралык карылар күнү деп табылган. Бул күндү 1990 буунун баш катчылыгы расмий майрамдардын катарына киргизген. 20 жылдан ашык убакыттан бери кыргыз эли да атайын бул майрам күнү карыларга жылуу сөз айтып, жакшы тилектерин билдирип, кадырлап келет. Биздин окуу жайда жыл сайын карылар күнүн көңүл сыртында калдырбай, университеттин ардагерлерине белектерин тартуулап, өзгөчө сый көрсөтүшөт. Быйыл да салтка айланган майрамды утурлап, ардагер профессор, окутуучуларыбызды жана кызматкерлерди куттуктап атайын салтанаттуу иш-чара өткөрүлүп, карыларыбыз үчүн сый тамак уюштурулду. Rızkı olsun, ıntımak olsun, iman gitmesin. Aldırıştırmamda tattım kayıp, dağın olsun. Vallahi baldarımız onda yaşlarımız bizim aramızda silap yüzsün bizde. Uşağa jetken var, jetmegen var. Çünkü jetip duralım. Emin, Allah kayıp olsa gideveresin. Öyle düşündüğüm. Daima gelinlerimiz imanda olun. Cenab-ı baldarımız çakşı olun. Yerleri salsızdan çırkap tosuğun çoğada çoğ edildi. Жақсы olsa baqtılуу, qarılıqты sizlerge tileymeydin ayında. Жақсы günlü, akıllı ol. Бул күнү кадырман карыяларды эстеп, өзгөчө көңүл буруу гана эмес, турмуштун эң оор сыноосунан өтүп, жашоонун тажрыйбасына тунган ата-бабаларыбызга, согуштун жана эмгектин ардагерлерине, жана башка улгайган адамдарга таазим кылуу, ыраазычылык билдирүү жана жүрөктөгү жылуу сөздөрдү айтуу күнү. Алар өлкөнүн келечегине жана гүлдөп өсүшүнө зор салым кошуп, азыр болсо бизге алысты көрө билген акыл насааттарын жана кеп кеңештерин айтып жол көрсөтүүчүлөр. Карыларга колдоо көрсөтүп, жардам берүү,
Бул бүгүнкү муундун бирден бир милдети болуп саналат. Чоңунай болуп жүрө бериңиздер, бар болуңуздар. Бүгүн жалпы профсоюздун мүчөлөрүнүн атынан, өзүмдүн атынан бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктап кетемин. Бүгүн сиздердин күнүңүздөр, келектеги бийдеңиздер, ырдаңыздар, бардыгы сиздердин кызматыңыздар. Дагы жолу майрамыңыздар менен. Карынын жана наристенин жылмаюусунда жүрөк жылыткан жылуулук бар. Карылардын батасын алуу жагымдуу, атүгүл парыз. Карылар жашаган үчүн биздин элдин өткөн тарыхы бар. Жана ошол ыйык адамдардын баскан жолу менен биздин эл түбөлүктүү. Ош технологиялык университети бир нече жылдан бери Түштүк Корея мамлекетинин жогорку окуу жайлары менен тыгыз кызматташып келет. Бул максатта атайын Корея тили окуу борбору түзүлүп, бул борбордо шаардагы бардык жогорку окуу жайларында билим алып жатышкан студенттер жана орто мектептердин окуучулары тил үйрөнүү багытында билим алышат. Ал эми биздин окуу жайдын студенттери бул борбордун кызматынан акысыз пайдалана алышат. Мындан сырткары бүгүнкү күнгө чейин аталган мамлекеттин 5 жогорку окуу жайы менен келишим түзүп, кызматташууга жетишкен биздин университет көптөгөн студенттерди Түштүк Кореяга билим алууга жана тажрыйба алмашууга жөнөттү. Эки тараптуу кызматташуунун алкагында биздин окуу жайга Түштүк Корея мамлекетинин Кыргызстандагы элчилигинин биринчи катчысы Ким Ки Хён айым атайын иш сапары менен келип кетти. Университеттин ректору профессор Абидов Абдыкадыр Умарович менен жолугушуп, мындан арада тыгыз кызматташуу жолдору талкууланып, жол картасы түзүлдү. Биздин окуу жай келечекте аталган мамлекеттин дагы бир канча жогорку окуу жайлары менен кызматташуу максатында иш-чаралары жүргүзүп, билим берүүнүн алкагында дагы көп ийгиликтерге жетише бермекчи. Сиздер менен Жаштык теле студиясы болду. Биз сиздер менен кийинки жуманын ушул мөөнөттөрүндө кездешебиз. Аман болуңуздар. Ош технологиялык университетине кош келиңиздер. Берекелүү Ош жергебиздин түштүк чыгышынан орун алган Ош технологиялык университети бүгүнкү күндө илим билимдин ыйык курдусуна, жаштарга татыктуу тарбия, терең билим тартуулаган жогорку окуу жай. Ош технологиялык университети түштүк Кыргызстандагы бирден бир техникалык жогорку окуу жай болгондуктан бүгүнкү күндө университетибизде 42 кафедрада 500дөн ашык профессор окутуучулар эмгектенет. Алардын ичинде Кыргыз Республикасынын Улуттук илимдер академиясынын академиги, Кыргыз Республикасынын илимине жана билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишмер, эл аралык жана республикалык инженердик, педагогикалык, экологиялык академиялардын академиктери жана мүчө корреспонденттери, илимдин доктору жана профессорлору, илимдин кандидаттары жана доценттери бар. Учурда университетте күндүзгү жана сырттан окуу бөлүмдөрүндө 10 миңден ашуун студент билим алышууда. 7 факультет, 3 институт, 2 колледж заман талабына ылайык адистерди даярдоодо эң мыкты сапаттагы жогорку деңгээлдеги техникалык каражаттар жана мыкты жетишкендиктеги билим берүү менен иш алып барууда. Окуу жайдын студенттердин сапаттуу билим алуусу үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Бул максатта университетте 1 миллиондон ашуун китеп менен жабдылган ыңгайлуу китепкана, 400 орундуу окуу залы, бүткүл дүйнөлүк интернет системасына бириктирилген электрондук китепкана, бизнес тренинг залдары, спорттук машыгуу залдары, студенттердин өздүк чыгармачылыгын өркүндөтүүсүнө ылайык түзүлгөн маданий эстетикалык борбор, жаштар борбору, көркөм, адабий бик секциялары уюштурулган. Университетте бир катар эл аралык долбоорлордун негизинде түзүлгөн институт, тил борбору, карьера борборлору иштейт. Ал эми университеттин турмушун чагылдырган Жаштык теле студиясынын базасы чыңалып, Студтайм студенттик коомдук маданий басылмасы, Универ КЖ студенттик коомдук журналы чыгарылып, өз окурмандарына университеттин жаңылыктарын тартуулап келүүдө. Ош технологиялык университетинин 50 жылдан ашуун тарыхында биздин окуу жайды 40 миңден ашуун бүтүрүүчү аяктап, өздөрү каалаган адистикке ээ болуу менен ар түрдүү тармактарда үзүрлүү эмгектенүүдө. Окуу жайдын архитектура жана курулуш факультети даярдап жаткан инженер курулушчулар бир гана өз өлкөсүнө салым кошпостон, өз тажрыйбалары алган билимдери аркылуу коңшулаш жана чет өлкөлөргө атайын чакыруу менен кетип жатышат.
Автоунаа факультети республикабыздын мамлекеттик автоинспекциясы кызматкерлерин автоунаа жана автоунаа чарбачылыгынын адистерин, бажы иши жана дизайнерлерди даярдайт. Энергетика факультети өндүрүштүн бардык тармактагы электр байланыштарын оңдоо жана реконструкциялоо боюнча инженерлерди, инженер-механиктерди, инженер-электрлерди даярдоочу жана автоматташтыруу боюнча Кыргыз Республикасынын түштүк аймагындагы бирден бир факультет болуп эсептелет. Келечектеги геология жана дан продуктыларын иштетүүчү адистерди, ошондой эле тигүүчү адистерди технологиялар жана жаратылышты пайдалануу факультети даярдайт. Кыргызстан ген байлыктарга бай өлкө. Өлкөбүздүн бул мүмкүнчүлүгүн пайдаланып, келечекте анын өнүгүшүнө бул адистиктин бүгүнкү күндө ролу чоң. Кибернетика жана маалымат технологиялар факультетинин келечекте биздин өлкөнүн бардык маалыматтык технологияларды тейлөө боюнча адистерди даярдоодо мүмкүнчүлүгү чоң. Бул факультет бардык уюмдардагы компьютердик системада иш алып барууну тейлөө менен бирге байланыш тармагындагы кызматкерлерге билим берет. Кыргызстандын түштүк аймагындагы биринчилерден болуп экономика багытындагы адистерди биздин окуу жай даярдап баштаган жана чейрек кылымдан бери бул багыттагы адистер даярдалып келүүдө. Ошондой эле өлкөбүздүн социалдык кызматкерлери университеттин экономика жана башкаруу факультетинен билим алат. Илимдин жаңы ачылыштарын өз ичине камтуу менен бирге табигый техникалык факультети элге билим берүүчү техникалык багыттагы адистерди даярдайт. Ааламдашуу алкагында болуп жаткан ар тараптуу өнүгүү кубулуштарын өздөштүрүү бул факультеттин даярдап жаткан адистиктердин негизги милдети. Кадрларды кайра даярдоо квалификациясын жогорулатуу институту Ош технологиялык университетинин бардык адистиктери боюнча жогорку билимдердин базасында экинчи жогорку билим алуу үчүн адистерди даярдайт. Ош технологиялык университетинин магистратурасын аяктаган магистранттарга магистр академиялык даражасы ыйгарылат. Жана магистратурасын бүткөн магистрлар докторантурада окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алат. Ош технологиялык колледжи жана Өзгөн технологиялык колледжи 9 жана 11 классты бүтүргөн мектеп окуучулары үчүн атайын орто билимге ээ болгон адистиктерди даярдайт. Аталган колледждерди аяктаган соң Ош технологиялык университетинин жогорку адистиктерине күндүзгү жана сырткы окуу бөлүмдөрүнө экинчи курстан билимдерин улап кете алышат. Окуу жайдын алдында түзүлгөн Ош туунун Адышев атындагы лицей мектеби 8, 9, 10, 11 класстарына физика-математика сабактарын тереңдетип окутуу менен жалпы республикалык тестке даярдоого өзгөчө көңүл бөлөт. Лицейдин окуучулары үчүн бардык шарттар түзүлүп, алыскы райондордон келген окуучуларга окуу жайдын студенттер үйүнөн жашоо үчүн орундуктар берилген. Университеттин спорттук командасы шаардык, республикалык дүйнөлүк мелдештерден көп жолку чемпиондук титулун утуп алуу менен окуу жайыбыздын кадырын жогорулатып келет. Тарбия иштери жана социалдык өнүктүрүү департаменти, Жаштар комитети, студенттердин дебат клубу тарабынан уюштурулган маданий иш-чараларга, КВНдерге, студенттик конференцияларга, интеллектуалдык клубтарга, студенттик олимпиадаларга катышып, мыкты окуган студенттер алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө стажировкадан өтүшүп, окуусун улантууга мүмкүнчүлүк алышат.
бардык ыңгайлуулуктары менен курулган 400 орундук жатакана алыстан келгендер үчүн ар дайыма ачык. Урматтуу абитуриент, эртеңки күнү татыктуу кесиптин ээси болом десеңиз, келечекке ишенимдүү карагыңыз келсе жана ошол алган билимиңизге терең ишенсеңиз, Ош технологиялык университетинин кадырман студенти болуңуз. Сиздин терең билим алууңуз үчүн биздин окуу жайдын эшиги ар дайым ачык. Биз сизди күтөбүз. Келечек биз менен аныкталат. Ош технологиялык университети — жаңы күч, жаңы бакыт, жаңы технологиялар.